Туугандар, ат минсең оорубайсың, ат менен оорусаң сакайбайсың дейт, туугандар. Негизи буюрса, көп адамдар көргөндө жүрөгүнө чыз деп ооруй турган тай чыгартабыз. Браслет деген тайыбыз, 1 жаштан өткөн, формасы көрүп турасыздар. Азыр тишинде анык экенин көрсөтөбүз. 2023төгү акыркы бешинчи тиштер тең элек, мына жаңы эле чыккан. Буту колдору таза, бут колдору бир жеринде шишка пышка жок. Тайдын породасы новокиргизский, Бишкекте эле туулган тай. Толук маалымат ата энесинин сурасаңыздар, телефонго чалыңыздар. Баасы болсо 230 миңге коюлат. Бою 1,60ка барат, өлчөнгөн да видеосу бар, аны кошпой калыппыз. Формасы жагынан баары жогу келишкен тай, үйрөтүлө элек азо. Адреси Бишкектин Степной деген айылдан чыгарып жатабыз. Цвети дагы чум кара түстөгү.